Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биз математика сабагынан көп орундуу санды эки орундуу санга бөлүү деген тема менен таанышабыз. Бизге төмөнгүдөй туюнтма берилди. 33.873-тү 21-ге бөлөбүз. Тийиндини табышыбыз керек. Ал үчүн биз мамыча түрүндө иштеп алабыз. Ар дайым эң чоң разряддардан башталат. Эки орундуу сан болгондуктан 33-тү алдык. 1 маани беребиз. 21 болуп калат. 21 менен 1-дин көбөйтүндүсү 21-ге барабар. Демек, мында 33 менен 21-дин айырмасын табабыз. 12. 12 21-ден кичине болгондуктан 8 жүздүктү алып түшөбүз. 21 128-ден кичине болгондуктан бул жака 6 маанини беребиз. Мында 21 менен 6-нын көбөйтүндүсү 126-га барабар. Эми 128 менен 126-нын айырмасы 2. 2 кичине сан болгондуктан 7 ондукту алып түшөбүз. 27. Дагы 1 маани беребиз. 21 түшөт. 27 менен 21-дин айырмасы 6 болуп калат. Ал эми 3 ондук калды. 3 бирдик. Ошол 3 бирдикти алып түшөбүз дагы. Бул жака 3 деген маанини берип, 21 менен 3-түн көбөйтүндүсү 63-кө барабар. Ал эми 63 менен 63 0. Демек, бизде тийиндибиз 0-го барабар болду. Бул жерде 82.320 бөлүнгөн 28 бөлүнгөн 14 деп татаал туюнтма берилди. Бул туюнтманы биринчи туюнтма, экинчи туюнтма деп бөлүп алабыз. Биринчи мамыча түрүндө 82.320-ны 28-ге бөлөбүз. Мында 2-ден беребиз. 2 маани. 28 менен 2-нин көбөйтүндүсү 56. Айырмасы 26. 26 кичине сан болгондуктан 3 жүздүктү алып түшөбүз. 9-дан беребиз. 252. 263-төн 252-ни айырмасы 11. 11 кичине сан болгондуктан 2 ондукту алып түшөбүз. 112. Бул жака 4 маани беребиз. 4 мааниники 112. Демек 112 менен 112-нин айырмасы 0-го барабар. Ал эми 1-дик 0-ду тиинди маани жака алып беребиз. Мында биздин тийиндибиз 2940. Эми 2940-ты 14-кө жогоруда иштегендей кылып эле бөлүп алабыз. Демек, акыркы жалпы тийиндибиз 210 келип чыкты. Балдар, бөлүүнү аткаруу эрежелери менен таанышып алдык. Эми китебибизден дагы берилген мисалдарды өз алдыбызча аткарып, туура так иштөөгө аракет жасап көргүлө. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калгыла.